Жалал Абад облусунун Сузак районуна караштуу Кызыл Тоо айыл аймагынын Жаңы айылынын тургуну, 20 жаштагы Калыков Нургазы Усенович 1,5 жыл мурун автокырсыкка учурап, моюн омурткасы сынып, оор жаракат алган. Нервтери кысылып калгандыктан, колу буттары тырышып калууда. Нургазы бүгүнкү күнгө чейин баса элек. Эми тез арада Туркия мамлекетине барып, ден соолугун калыбына келтирүүчү күчтүү медициналык борборго барууга аргасыз болууда. Ал үчүн 20 000 АКШ доллары керектелүүдө. Азыркы учурда мындай каражат жоктугуна байланыштуу кайрымдуулукка кайдыгер карабаган мекендештерден жардам сураганга аргасызбыз. Урматтуу боорукер, кайрымдуу мекендештер, уулубуздун ден соолугу үчүн сиздерден жардам күтөбүз. Экрандагы банктык эсептер аркылуу жардам берсеңиздер болот.